Үч күндөн бери сизге кызыктырып келип аткан суроолордун бири болуп атат, Алайбек мырза. Деги эле ушул жалпы бүгүнкү күндө бул эле биздин суроо жазып аткандар эмес. Социалдык тармактарда бүгүнкү күндө сиздин дипломуңуз барбы, жокпу деген маселени, кайсы жакта жоготуп жүргөнүңүз жөнүндө дагы жалпы ар кандай бир тематикаларда жазып атышат. Деги эле ушул түз эфирде сиздин ушул дипломуңузду элге ачыктап коелу дедик. Мынакей мэр болуп отурасыз, анан диплом маселеңиз кайра-кайра социалдык тармактарда көтөрүлүп атат. Буга кандай жооп берет элеңиз? Эми саясатта ар бир кызматка барганда мындай бир каралоолор же болбосо бир дооматтар айтылат да эми. Муну мен туура түшүнүү менен кабыл алам да. Мен эми бүгүн эле мэр болуп келип отуруп алып иштеп аткан жокмун да. Буга чейин Алай районунда райондук кеңештин төрагасы, аким, губернатор болдум. Эми баягы диплому жок кандай адам келип ушундай жогорку кызматтарда иштейт да. Анан биз эми окуп, мына өзүңүзгө деле көрсөттүм, ушул дипломду алып ушу бүгүнкү күндө элге, журтка жакшы ниет менен мындай кызмат кылып атабыз. Жогорку окуу жайды бүтүп, бул боюнча мына кээ бир журналисттер дагы иликтөө мен окуган окуу жайга чейин барып издеп, анан кийин унанып отуруп калышты да. Эми мындай саясат башталды окшойт. Талайбек мырза, кароолор башталып атат да. Бүгүнкү күндө азыр социалдык тармактарда эки гана киши бүгүнкү күндө негизги маселе болуп атасыз. Бул дипломдору бүгүнкү күндө элди кызыктырган премьер министр менен эле сизсиз бүгүнкү күндө. Анан мен ошон үчүн жана ушул жалпы талкуу болуп аткандыгынан дипломуңузду ала келиңизчи, көрөйүн дегеним да ошондон. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен дипломун көрдүм. Бул кишинин жогорку билимдүү, жогорку билими бар деген атайын тастыкталган расмий диплом документи бар экен. Эми эфирге алып чыгууну мен өзүм туура көрбөдүм. Мен көргөндөн кийин жалпы сиздерди ишендирип айта алам деп ойлойм.